Баягы биздин, мен ушул бешинчи класста түшкөн сүрөт эске, ошол сүрөттү карап отуруп, бирге отурган классташтарыңды, баары бир ошол 7 жыл бирге окуган, сагынат экенсиң, дидарлашып калат экенсиң. Биз энди ушундай бир, биз жашыбыз 70ке жакындап калганда, өмүр өзү кыска экен. Ошондуктан мен ушул бүгүнкү келгениңерге чоң рахмат айтып, ыраазылыгымды билдиремин. Азыр биздин кыргызда бир сөз бар, накыл сөз бар: «Өлгөндөр даңкталмай, тирүүлөр баркталбайт», — дейт. Ошондуктан биздин арабызда, баягы атын айтып кеттим, баягы телевизордо дагы айтып кеттим: «Салам сага, бала жыттуу мектебим, салам сага, бала кыял агайларым, эжейим! Мен силердин жакшылыгың эстейин, гүлдөр терип, жан дүйнөмдү берейин. Ошол өмүр, ошол кездер кайта кайтып келсечи, ошол күндүн бир мүнөтүн кайта кайтып берсечи. Барсыңарбы, парталаштар, жаштык кумар майданында мени менен сыр чечишкен, кыялданып суу чачкен? 70тин кырына келип алып, пешенеге тырышты берип алып, келип калдык юбилейге биз кайрадан, 50 жыл өтүп арадан. Арман кылбай өткөн күндү, күлкү менен тосолу бүгүнкү күндү. Жаратылыш мыйзамына баш ийели, неберелер улантып жүрсүн үчүн биздин күндү». Сиздер бул жерде баардыгыңыздар өкүнбөңүздөр, өтүп кеткендер дагы, тирүүлөр дагы. Биз өз адам баласы бул дүйнөгө бир ушундай бир биздин улантып кетүүчүлөрүбүз бар. Бул мыйзамына баш ийели деп жаздым, капа болбойсуздар. Анан кийин мындай ырлар көп жазам мен, кичинекейимден өзү ыр жазамын да.